Алтынчы класста окуйм. Ошо мен мектептен келе жатсам, асфальтта үйгө жетейин десем, энемдер качып чыгыптыр да. Чоң Атамкага түштүк. Чоң Атамкада чай пай ичип, ошол жакта бир күн түнөдүк. Кийин саар менен турсак, уже атыш башталды. Мы встретились с Адилем, да, замечательный, умный мальчик. И у него есть обращение к нашему президенту, к Садыру Джапарову. Урматтуу Садыр Жапаров, ошо кечээ менин атам розыска берип коюптур тажиктер, ошону чыгарып бериңиздер, суранам. Ошо анан да границаны чечип берсеңиздер, жакшы болот эле. Биз границада коркуп жашайбыз, аябай коркунучтуу. Ошол жерде биз эле бир биз калдык. Ошо үйүбүздүн аркасында 2 метрде тажиктер жайгашкан. Ошо биз ал жерде коркуп жашайбыз. Адильчик, я уверена, что президент обязательно откликнется на твою просьбу и освободит папу.